Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Баркы KG ютуб каналы. Бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, кой сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Достор, күнгө 1-декабрь 2022-жыл. Достор, бул сиздер экранда көрүп жаткан козу кочкорлор сатууга чыгып жатат. Бир катар сиздерге маалымат алып берип кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, бул козу кочкорлор сиздерге жаккан болсо, жакты деген бир даана лайк кнопкасын баса кетиңиздер, достор менен бөлүшүп кетебиз. Достор, бул козу кочкорлордун бааларын 30 миңден сурап жатат экен, аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, ал жагында сүйлөшүп көрөсүздөр лагыбыз менен. Достор, бул козу кочкорлордун дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Мына ушундай жакшы уруктук кочкорлор. Буларды эки тиш кылам деген ниетте багып жаткан экен, бир аз шартка байланыштуу сатып жатабыз дейт. Куйруктары асылган эмес, тик. Мына ушундай жакшы уруктук козу кочкорлор, бою аябай эле бийик экен, өзүбүз барып көрдүк, боюнун бийиктиги эки тиштей эле бар. Эгерде биздин каналда биринчиден болуп көрүп жатсыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Алла насип кылса, ушундай жакшы чыгарылыштарды кылып турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар.